Чебер комузчу Калыбек Жекшенов тирүү болгондо быйыл 70 жашка чыкмак. Ал аз жашаган өмүрүндө ондогон шакирттерди тарбиялап, эл арасында таанымал Акак комузчулар ансамблин негиздеген. Калыбек Жекшенов кыргыз музыка дүйнөсүндөгү чыгаан устат, кесипкөй педагог, адамдык парасаты бийик киши эле деп эскеришет замандаштары. Ушунчалык билимдүү адам эле да, окуткан балдары ушунчалык жакшы көрөр эле. Өзүн жөнөкөйлүгү, карапайымдыгы, үйрөткөн сабагы, үйрөткөн комузу ушунчалык татыктуу, ушунчалык башына куюп койгондой эле болчу да. Улуу таланттардын тизмесинде турган өнөрпоз комузчулардын арасынан салыштырмалуу алып келсек, устаттык жалы кыйын болчу. Карамолду Орозов менен токтобол Сатылгановдун күйлөрүн, Ыбырай Тумановдун күйлөрүн катыра чертип бир жүрдү да. Калыбек Жекшеновдун 70 жылдыгына арналган илимий практикалык конференциянын максаты азыркы музыкалык маданиятты илимий жактан изилдеп, концепциясын түзүп, замандын талабына жараша жаңы багыттарга жол ачуу. Конференциянын жүрүшү 3 бөлүктөн туруп, адегенде Карамолдо Орозов атындагы академиялык эл аспаптар оркестринин аткаруусундагы чыгармалар жаңырды. Дээрлик ишмердүүлүгү ушул кыргыз музыкасында педагогикага арналды да. Ушу бүгүнкү күндө төбөсү көрүнгөн мыкты биздин өнөр адамдары, Роза Манова баш болуп, Закирбек Дүйшөнбек уулу, Рахат Көчөрбаев, Ирина Сүйөркулова сыяктуу төбөсү көрүнгөн шакирттер өтө көп да. Ошондой өзүнчө чоң муун тарбиялады. Экинчи бөлүгүндө Илимпос окумуштуулар, музыка таануучулар Калыбек Жекшеновду эскерсе, үчүнчү бөлүктө инсандын шакирттеринен турган таланттардын чакан программадагы концерти коюлду. Бардык жагынан төп келишкен инсан болчу, өң түсү дагы келишкен, мүнөзү, жумшактыгы, ошондой интеллектуалдыгы өтө бийик болчу да. Мен бүгүн ушул Арабаев университетинин аябай алкышымды айткым келип атат. Мындан кийинки астыда биздин пландарыбыз бар. Калый Молдобасанов атындагы улуттук консерваторияда да өтөт. Ошондой эле Кудай буйруса тиги конуштар арасында Жекшенов атындагы чоң конкурс өтөт. Атактуу комузчу күйлөрдү нотага түшүрүп, концерттик аткаруучулук репертуарды байытуунун үстүндө эмгектенген. Ишеналы Арабаев атындагы кыргыз мамлекеттик жогорку окуу жайынын кафедра башчысы болуп турганда кыргыз эл аспаптарынын фольклордук ансамблин уюштурган ансамбль республикалык ири иш-чараларда КМШ өлкөлөрүндө өткөн ар кандай жумалыктарга, концерттерге жандуу катышып келет. Айжамал Болот кызы, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.